Урматтуу президент Садыр Нургожоевич, бүгүн, 29-июлда, Кыргыз Республикасынын Лондон шаарындагы элчилигинин имаратында кыргыз тараптын жана Центерра Голд канадалык компаниясынын эл аралык юристтери жана үчүнчү тарап көз карандысыз эскроу агентинин катышуусунда атайын жолугушуу болуп өттү. Кумтор Голд Компани жана Кумтор Оперейтинг Компани 100% акцияларынын Кыргыз Республикасынын наамына каттоо жана ээлигине толук өткөрүүнү камсыздай турчу баардык юридикалык документтери мага, Кыргыз Республикасынын толук жана айгарым укуктуу элчиси Улан Жусуповго тапшырылып берилди. Урматтуу президент, Кумтөр кенинин тегерегиндеги кырдаал, сиз билгендей, эл аралык коомчулук тарабынан көңүлүнүн чордонунда болуп келди. Биздин дарегибизге көптөгөн сындар да айтылып келди. Бирок мына бүгүн сиздин жетекчилигиңизге ийгиликтүү натыйжаланган келишим Кыргызстан туруктуу өнүгүүнүн жолуна түшкөн жалпы дүйнөгө көрсөтө алды. Биздин мамлекеттин эл аралык инвестициялык аброю тастыкталды жана бизге болгон ишеним бекемделди. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, сизди жана жалпы элибизди ушундай чоң жеңиш менен куттуктап коюуга уруксат этиңиз. Кыргыз Республикасынын элчиси Улан Жусупов.